Ордо калада номер 62 билим берүү комплексинин жаңы имараты ачылды. Азимге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышты. Имарат 1500 орунга ылайыкташкан билим берүү мекемесинде 6 жаштагы балдарды мектепке чейин даярдоо дагы каралган. Мектепте окуу кабинеттери, спорт зал, бий залы, китепкана, ашкана, заманбап спорт аянчалары бар. Мектепти оңдоо иштерине жана толук жабдылышына бюджеттен 227,7 миллион сом бөлүнгөн. Акылбек Жапаров өлкө президентинин тапшырмасы боюнча жакын каралыкта балдарды бала бакча менен камсыз кылууну 40% чейин жеткирүү зарылдыгын айтты. Бул багытта өткөн жылы бала бакчалар үчүн өкмөттүк акселераторлор программасы ишке кирген. Мындан тышкары бир нөөмөттө окутуу жүргүзүлгөн мектептерде бала бакчалардын кыска мөөнөттүү топторун ачуу пландалууда. Бул мекемеде бала бакча форматында 80 бала тарбияланат, деди Акылбек Жапаров.